Саламатсыңар бе, балдар? Кайрадан силер менен Google түр экран аркылуу жолугушуп жатканыма кубанычтамын. Математика сабагына керектүү окуу куралдарыңарды даярдаган болсоңор, ыңгайлуу отуруп, сабакка жакшылап назар салгыла. Эле сабак. Сабагыбызды баштаардан мурда бир аз ой жүгүртүп алалы. Менин силерге даярдаган логикалык тапшырмам бар. Анда жакшылап кулак салгыла. 2, 5, 0, 9 цифраларын бир эле жолу колдонуп, ушул цифралардын жардамы менен мүмкүн болгон эң чоң жана эң кичине санды жаз. Алар кайсы сандар болду? Жакшылап ойлонобуз. Эгер тапсаңар, үйдөгүлөргө тапкан жообуңарды текшерткиле. Кантип тапканыңарды түшүндүрүп бергиле. Балдар, эми тесттик суроолорго жооп бергиле. 45 бөлүү 1 туюнтмасынын туура жообун тап дейт. Кана ойлонобуз. Кайсы вариант туура? Ова, туура жооп А варианты. 45 менен 1дин тийиндиси 45 болот. Анткени биз математикадагы санды 1ге бөлсө, сан өзү келип чыгат деген эрежеге таяндык. Кийинки суроого көңүл буралы. 128 бөлүү 128 туюнтмасынын туура жообун тап дейт. Ойлонобуз. Ова, туура жооп Б варианты. Анткени бирдей сандардын тийиндиси 1ге барабар деген эреже бар. Кийинки тапшырмага кулак салгыла. 0 бөлүү 679 туюнтмасынын туура жообун тап дейт. Ойлонобуз. Ова, туура жооп Г варианты. 0 менен 679'дун тийиндиси 0 болот. Анткени математикада 0'дү ар кандай санга бөлсө, тийиндиси 0 болот. Санды 0'гө бөлүүгө болбойт деген эрежелер бар. Балдар, биздин бүгүнкү сабагыбызда ушул эрежелерге байланыштуу. Бүгүн сабакта 1 жана 0 менен туюнтулган сандарга бөлүүнүн ыкмаларын билесиңер. Бул ыкмаларды колдонуп, туюнтманын маанисин табасыңар. 12 түшүндүрүү менен эсептөөгө көнүгөсүңөр. Балдар, бизге туюнтмалар берилди. Бөлүнүүчүлөр 0'дөр менен аяктаган сандар экен. Бөлүүчүлөр тегерек 10'дук, тегерек 100'дүк, тегерек 1000'диктер экен. Мындай туюнтмаларды кантип иштейбиз? Балдар, математикада 0'дөр менен аяктаган көп орундуу санды 1 жана 0'дөр менен туюнтулган тегерек санга бөлүш үчүн тийиндиге бөлүнүүчүдөгү 0'дөрдү бөлүүчүдө канча 0 болсо, ошончо 0'гө кемитип жазуу жетиштүү деген эреже бар. Анда ушул эрежеге таянып, биринчи мисалды чыгарып көрөлү. 560'ты 10'го бөлүп көрөлү. 10'дун бирдиги 0, демек барабардан кийин 560'тын бирдигиндеги 0'ün кемитип жазабыз. Экинчи туюнтманы карайлы. 1200 бөлүү 100. Бул туюнтмада бөлүүчүдө бирдиги жана 10'дугу 0. Бөлүнүүчүнүн 1200'дүн 2 0'ün эсепке албай жазабыз. Демек
1200'dü 100'ge bölsök, tiyindi 12'ge barabar boldu. Üçüncü tuyuntmağa karaylı. 25 mingdi 1000'ge bölübüz. Bölüçü 1000, 1'degi 10'dugu 100'dugu 0. Demek 25 mingdin 3 0'ün esepke albay jazabız. Эми жогорудагы эрежелерге таянып берилген туюнтмаларды чыгарып көрөлү. 180 миң менен 10'dun тийиндисин табабыз. Бөлүүчү 10, демек бөлүнүүчүнүн 180 миңдин 1 0'ün кемитип жазабыз. 180 миң менен 10'dun тийиндиси 18 миңге барабар. Экинчи туюнтмага карайлы. 910 миңди 1000'ге бөлөбүз. 1000'дин 1'деги 10'дугу 100'дүгү 0. Демек бөлүнүүчүнү 3 0'ün кемитип жазабыз. Тийинди 910'го барабар болду. Үчүнчү туюнтмага карайлы. 27 миңди 100'гө бөлөбүз. Бөлүнүүчүнүн 2 0'ün кемитип жазабыз. 27 миң менен 100'дүн тийиндиси 270'ге барабар. 4-үнчү туюнтмага карайлы. 6800'дү 100'гө бөлөбүз. Демек 6800'дүн 2 0'ün эсепке албай жазабыз. 6800 менен 100'дүн тийиндиси 68'ге барабар. 5-чи мисалга карайлы. 60 миңди 10 миңге бөлөбүз. Бөлүүчү 10 миңдин 1'деги 10'дугу 100'дүгү 1000'деги 0. Демек 4 0'дү эсепке албай жазабыз. 60 миң менен 10 миңдин тийиндиси 6 болот. Акыркы туюнтмага карайлы. 420 миңди 1000'ге бөл дейт. Демек 420 миңдин 3 0'ün эсепке албай жазабыз. Балдар, бизге тапшырма берилди. Чембирдиктерди ирилет дейт. Ирилетүү деген эмне? Ооба, кичине чембирдиктен андан чоң чембирдикке өтүү ирилетүү деп аталарын билебиз. Кантип ирилетебиз? Ооба, биз чембирдиктердин өз ара байланышын эске салышыбыз керек. 18 миң метрди биз километрге ирилетишибиз керек. Километр метрден 1000 эсе чоң. Демек 18 миңди 1000'ге бөлөбүз. Бөлсөк 18 чыгат. Демек 18 миң метр барабар 18 километрге. Экинчи мисалды карайлы. 500 сантиметрди метрге ирилетебиз. Сантиметр метрден 100 эсе кичине. Демек 100'гө бөлөбүз. Бөлсөк 5 чыкты. Демек 500 сантиметр барабар 5 метрге. Үчүнчү мисалга карайбыз. 320 миң граммды килограммга ирилетебиз. Грамм килограммдан 1000 эсе кичине. Демек 320 миңди 1000'ге бөлөбүз. 320 миң грамм барабар 320 килограммга. 4-үнчү мисалды карайлы. 280 миң килограммды тоннага ирилетебиз. Килограмм тоннадан 1000 эсе кичине. Демек 1000'ге бөлөбүз. 280 миңди 1000'ге бөлсөк 280. Демек 280 миң килограмм барабар
280 тоннага. Бешинчи мисалды карайлы. 15 000 миллиметрди метрге ирилетебиз. Миллиметр метрден миң эсе кичине. Демек, миңге бөлөбүз. Бөлсөк, тийинди 15 болду. Демек, 15 000 миллиметр барабар 15 метрге. Акыркы мисалды карайлы. 65 000 сантиметрди биз дециметрге ирилетишибиз керек. Сантиметр дециметрден 10 эсе кичине. Демек, 65 000ди 10го бөлсөк 6500. 65 000 сантиметр барабар 6500 дециметрге. Балдар, көрдүңөрбү? Чембирдиктерди ирилетүүдө негизинен тегерек сандарга бөлүү менен ирилетет экенбиз. Балдар, бизге тапшырма берилди. Ооба, татаал туюнтма экен. Кантип иштейбиз? Туура, биз биринчи амалдардын аткаруу тартибин белгилеп алышыбыз керек. Биринчи, кайсы амал аткарылат? Ооба, көбөйтүү жана бөлүү амалдары солдон оңго карай ирети менен. Андан кийин кошуу жана кемитүү амалдары солдон оңго ирети менен аткарылат. Биринчи көбөйтүү амалы, экинчи бөлүү амалы, үчүнчү бөлүү амалы, төртүнчү кемитүү амалы, бешинчи кошуу амалы аткарылат. Биз амалдардын аткаруу тартибин белгилеп алдык. Эми биринчи амалдан баштап иштеп баштайбыз. 45 менен 100'dün көбөйтүндүсүн табабыз. Санды 100'ге көбөйткөндө сандын өзүн жазып, 2 нөлдү улап жазабыз. Демек, 45 менен 100'dün көбөйтүндүсү 4500. Экинчи амалды жазабыз. 16600 менен 100'dün тийиндисин табабыз. Санды 100'ге бөлгөндө сандын 2 нөлүн эсепке албай жазабыз. Демек, тийинди 166 болот. Үчүнчү амалды жазабыз. 2700'dü 10'го бөлөбүз. Санды 10'го бөлгөндө сандын 1 нөлүн эсепке албай жазабыз. Тийинди 270'ге барабар болду. 4'үнчү амалды жазабыз. 4500 менен 166'нын айырмасын табабыз. 4500 менен 166'нын айырмасы 4334'гө барабар болду. 5-чи амалды жазабыз. 4334'гө 270'ти кошобуз. Сумма 4604'гө барабар болот. Демек, бул туюнтманын мааниси 4604'гө барабар экен. Балдар, бизге теңдеме берилди. 1000 кемитүү 150 бөлүү x барабар 990. Кантип иштейбиз? Ооба, мындай татаал теңдемени чыгарыш үчүн тамга кирген туюнтманы белгисиз деп алабыз да, барабардыктын сол жагына жазабыз. 150 бөлүү x бул белгисиз. Кемитүүчү белгисиз. Демек, кемитүүчүнү табыш үчүн кемитүүчүдөн айырманы кемитебиз. 1000'ден 990'ды кемитип, барабардыктын оң жагына жазабыз. Барабардыктын сол жагындагы белгисизди жазып, барабардыктын оң жагындагы амалды аткарабыз. 1000 менен 990'дун айырмасы 10. Биз теңдемени жөнөкөйлөтүп алдык. Бул жерде бөлүүчү белгисиз. Бөлүүчүнү табыш үчүн бөлүнүүчүнү тийиндиге бөлөбүз. x барабар 150 бөлүнгөн 10. 150 менен 10'дун тийиндиси 15. x барабар 15. Астын сызабыз. Эми теңдеменин тамырын
тамганын ордуна x'тин ордуна коюп текшеребиз. 150 менен 15'тин тийиндиси 10, 1000'ден 10'du кемитсек 990. Демек 990 барабар 990'го. Теңдеме теңделди. Акырында жообун жасабыз. Жообу 15. Эле сабак. Балдар, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн сабакта 1 жана 0 менен туюнтулган сандарга бөлүү ыкмасын эрежесин билдик. Бул ыкмаларды колдонуп, туюнтманын маанисин таптык. Чембирдиктерди ирилеттик. Татаал теңдемени түшүндүрүү менен чыгардык. Силер үчүн бүгүнкү алган билимиңер пайдалуу болдуго деп ойлойм. Өз алдыңарча бүгүнкү тема боюнча тапшырмаларды аткарып машык кыла. Ошондо силер сөзсүз ийгиликке жетесиңер. Бизге бөлүнгөн убакыт да аягына келип жетти. Көгүлтүр экран аркылуу эмки сабакта жолугушканча сак саламатта болгула.